Өлкө аймагындагы акыркы жаңылыктар менен тааныштырып, кабар маалымат кызматы өз ишин баштайт. Түз эфирде Шергаzy Турдукулов болом. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача таанышып алыңыздар. Орусиянын президенти Кыргызстанга иш сапары менен келди. Кыргыз өкмөтүндөгү сабатсыздар кайрадан өлкөнү уятка калтырды. Кыргыз-орус электорлорунун форумунда президент чыгып сүйлөгөн трибунанын бетиндеги жазылган каталар талкууда. Иш сапары менен келген Путинге акыйкат издеген кыргыз жарандары кайрылууга жетишти. Ош шаарынын мэринин тапшырмалары аткарылбаса, тийиштүү кызматкерлер жумушунан кол жуйбу? Казакстандын Кызылордо облусунун аймагында кечээ Ми-8 тик учагы кулап, 13 аскер курман болду. Расмий маалыматтарга караганда, шаршемби күнү кулаган Ми-8 толугу менен күйүп кеткен. Анын ичинде 13 кишинин болгону маалымдалды. Мамлекет башчы Касым-Жомарт Токаев тик учактын экипажы курман болгондугун айтты. Казакстандын жалпы куралдуу күчтөрүнүн курамы мерт болгондордун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, азасын бөлүшкөн. Министрликтин жетекчилиги моралдык жана материалдык колдоо көрсөтүү боюнча чараларды көрөт деп айтылат. Маалыматта 4 тик учак Актаудан чыгып Шымкент шаарына багыт алгандыгы айтылган. Алар Алтын жебе, Караңгы жана аба ырайынын бузулган учурунда учуу боюнча машыгуу окуусунун алкагында жолго чыкканы маалым болду. Жыйынтыгында 4 тик учактын бирөө кырсыктап, жогорудагыдай кайгылуу окуяга тушуккан. Тиешелүү тараптар кырсыктын себебин иликтөөгө киришти. Якутиянын башчысы Айсен Николаев үстүбүздөгү жылдан тартып мигранттарга иштөөгө тыюу салынган тармактардын тизмесин кеңейткен буйрукка кол койду. Бул тууралуу маалымат 28 апрелде аймак башчысынын расмий сайтында жарыяланды. Тактап айтканда, патенттин негизинде эмгектенген чет өлкөлүк жарандарга азык-түлүк, суусундук, кийим-кече өндүрүшүндө, билим берүү жана саламаттык сактоо тармагында иштөөгө болбойт. Ошондой эле алар шаардык жана шаар айланасындагы транспорттук автоунааларды, такси жана жүк ташуучу унааларды айдай алышпайт. Жалпысынан мигранттарга 33 тармакта иштөөгө тыюу салынды. Николаевдин бир күн мурда жасаган билдирүүсүндө ушул тапта жергиликтүүлөр иштей ала турган жумуштардын көбүн мигранттар ээлеп алышканын айткан. Мигранттарга каршы саясаттын катаалдашына 17 марттагы жергиликтүүлөрдүн нааразылык акциясы түрткү болду. Якутиялыктар жергиликтүү аялдын кыргызстандык мигрант тарабынан зордукталышына байланыштуу каршылык билдирип чыгышкан. Мындан улам мыйзамсыз мигранттардын маселесин чечүүнү жергиликтүүлөргө убада кылышкан. Бүгүн Владимир Путин Кыргызстанга мамлекеттик сапары менен келди. Жолугушуу учурунда президент Сооронбай Жээнбеков Россия лидери менен бардык маселелер боюнча тил табышкандыгын айтып, транспорт, соода, аскер жана аскер техникалык жаатындагы мамилелер бекемделгенин билдирди. Теманы кабарчыбыз улантат. Мамлекеттик иш сапар менен келген Владимир Путинди Сооронбай Жээнбеков тосуп алды. Аларча мамлекеттик резиденциядагы Аземде эки мамлекеттин гимни ойнолуп, өлкө жетекчилери эки өлкөнүн расмий адамдары менен учурашты. Сооронбай Жээнбеков иш сапары менен келген үчүн ыраазычылык билдирди. Тараптар кызматташтык боюнча 16 документке кол койгондугу белгилүү болду. Кыргызстандыктар сизди жакын досу катары сыйлашат жана баркташат. Биз сизге орусиялык досторубуз үчүн дайыма кубанычта болобуз. Россия Федерациясы менен болгон мамилебизди жогорку баалайбыз. Сиздин катышууңуздун, жеке колдооңуздун аркасынан эки тараптуу сүйлөшүү жогорку деңгээлде өтүп жатат десек болот. Жеке колдооңуз менен биздин эки тараптуу кызматташтыгыбызды саптык жагынан жогорку деңгээлде чыкты. Орусиянын президенти Владимир Путин болсо Жээнбековдун чакыруусуна жылуу пикир билдирип, эки тараптуу кызматташтык, достук мамиле мындан арыда жаңы баскычтарга чыгаарын белгиледи. Кыргызстан биздин ишенимдүү жана стратегиялык өнөктөшүбүз экендигин баса белгилеп кетким келет. Сиздин аракетиңиз менен Кыргызстан тынч, туруктуу тургандыгын жана ал социалдык, экономикалык мүнөздөгү маселелерди чечүүгө мүмкүнчүлүк берип жаткандыгын өзгөчө белгилеп кетүүм керек. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр кеңири курамда эки өлкөнүн делегация мүчөлөрүнүн катышуусунда уланды. Жээнбеков айыл чарба тармагында кызматташууну күчөтүү зарылдыгын белгиледи. Биздин продукция экономикалык жактан тазалыгы менен айырмаланат. Ветеринардык көзөмөл боюнча система бул тармакты алдыга сүрөдү. Россия Кыргызстандан барган этке салынган тыюуларды сатып алды. Буга биз ыраазыбыз.
Ал эми Россия президенти Владимир Путин Кыргызстанда күндөн энергия алып иштей турган батареялар үчүн монокристалдык пластиналарды өндүрө турган завод ачылышы мүмкүн экендигин белгиледи. Муну менен катар эки өлкөнүн компаниясы жер үй алтын кенин иштетүү боюнча долбоорду иштеп чыгышаарын жана заманбап диоддук чырактарды жасаган жабдууларды чыгарууну көздөп жатканын эске салды. Аталган долбоорго жакынкы 20 жыл ичинде $600 миллион салуу пландалып жатат. Мындан тышкары күндүн энергия алып иштетүү үчүн батареялар, монокристалдык пластиналарды Кыргызстандан чыгаруу каралып жатат. Кыргызстан менен Россия 2020-жылды бири-бирине арнайт деп билдирди президент Сооронбай Жээнбеков. Айтымында жолугушуу өз ара ишеним жана түшүнүшүнүн маанайында өттү. Иш-чаранын алкагында жалпысынан эки тараптуу кызматташтык боюнча 30дан ашуун келишимге кол коюлат. Негизги келишимдер саясий, экономикалык, аскердик, техникалык кызматташтык боюнча болот. Мындан сырткары энергетика, транспорт, инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу багытында да кызматташуулар уланат. Алтынбек Бектуров, Алымбек Бектурганов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек. Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун өкмөт башчы Мухаммед Калый Абылгазиевке жазган катындагы каталар коомчулуктун сынына кабылып, катуу талкууга алынып бүт электе чет өлкөлөргө чейин келеке боло турган дагы бир кечирилгис катага жол берилди. Тактап айтканда, кечээ кыргыз-орус ректорлорунун форумунда президент чыгып сүйлөгөн трибунанын бетиндеги баннердеги бир сүйлөм жалаң ката менен жазылгандыгы кайрадан чуу жаратты. Президентти ыңгайсыз абалга калтырып, сабатсыздыкка жол берген адамдар тез арада жоопкерчиликке тартылбаса, мындай башаламандык эч качан токтобойт дешет эксперттер. Теманы кабарчыбыз улантат. Кечээ Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын жогорку окуу жайларынын ректорлорунун илимди жана билим берүүнү өнүктүрүү келечекке инвестиция аттуу биринчи форум өтүп, аны президент Сооронбай Жээнбеков ачты. Тилекке каршы меймандарды ката жазылган баннер менен тосуп алышканы кайрадан талкууга жем таштады. Биздин биринчи кишибиз президент сүйлөп аткан трибунага илинген баннердин ичинен 3-4 катанын кетирилип жаткандыгы болгон бир эки сүйлөмдүн ичинен. Бұл абдан чоң аянычтуу, абдан чоң, мен айтат элем, бул абдан чоң күнөө, абдан чоң биздин жетишпегендигибиз. Маңдайында эки мамлекеттин билим берүү министрлери отурушат да. Профессор Качуков менен биздин Кудайбердиева эжекелерибиз. Ошон үчүн абдан эле ыңгайсыз абалга калдык. Бул эми буну мисалы үчүн кетирилген катаны же жазылган нерсени бычак менен кесип, балта менен чаап жок кыла албайбыз да. Бул бир топко чейин бизге кара так болуп калды. Эми баннердеги сүйлөмдө кандай ката кеткендигине токтололу. Анда форум баштамга менен жазылып, Кыргызстан менен Орусия деген жазуудагы ии байламтасы бириктирилип жазылып калган. Ошондой эле образование, инвестиция деген сөздөрдүн ортосуна боштуктан кийин сызыкча эмес, дефис белгиси коюлуп калган. Эрежеге ылайык сызыкча морфологиялык кызмат аткарса, тире синтаксистик кызматты аткарат. Тире сызыкчага караганда узунураак болуп, эки жагынан боштук калтырылат. Биз деген илимди, билимди көтөрөбүз деп уран чакырып атабыз да. Ошон үчүн баягы ректорлордун биринчи форуму болуп атат. Ошо илимди көтөргөн жерде, билимди көтөргөн жерде өзүбүздүн билимсиздигибизди көрсөтүп койгонубуз бул өтө уят нерсе да. Бул бир жагы. Экинчи жагы, мунун баарысы менимче Кыргызстанда баягы мамлекеттик бийликке билимсиз адамдардын келип калгандыгы. Мамлекетте эң жогорку мамлекеттик даража болуп аткандай, мамлекеттик башчысы болуп аткандан кийин ошого ылайыктуу аппарат болуш керек, ошого ылайыктуу иштеш керек, ошого ылайыктуу калгандарына үлгү көрсөтүш керек. Анан баягы коноктор келгенде ошондой катаны жазып коюп, бадырайтып маңдайынан астыга отургандын өзү уят деп ойлойм. Московский университет вошел в число 100 лучших вузов мира. Мы очень рады, поздравляем вас. Иш-чара Россия президенти Владимир Путиндин Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында уюштурулган. Форумга Орусиянын 40 жогорку окуу жайларынын ректорлору жана жергиликтүү 31 жождун өкүлдөрү катышкан. Коомдук ишмер Жылысбек Турганов мындай иш-чарага президенттик аппараттын башчысы, басма сөз катчысына окшогон жооптуу кызматкерлер тыкыр көзөмөл жүргүзгөн эмес деген пикирде. Алардын кайдыгерлигинен жалпы өлкө уятка калып отурат деп эсептейт. Басма сөз кызматкерлери бар, ошону даярдаган. Эмне үчүн бул сабатсыздык, бул уят да. Анан мына кечеги бүгүнкү мына жогорку деңгээлдеги, эң жогорку деңгээлдеги эки президенттин ортосунда жолугушууда мына кечеги Алачадагы ректорлордун чоң бир Кыргызстанда Россиянын чоң ректорлору, окуу жайларынын ректорлору келгенде президенттик аппараттын башында бар да, мына башчысы бар, орун басарлар деген бар. Ошолор кай жакта карап атат?
караш керек болчу да. Биринчи ошондой деңгээлде болуп аткандан кийин чоң кылмыштарымдай жогорку деңгээлдеги биринчи жолу Россиянын президентинин официалдуу визити болуп атат. Биринчи жолу эгемендик кааламашы. Анан ушундай жолугушууларда анан карап турсаңыз уят. Анан айтпайбы, тем более ушул жогорку окуу жайлардын ректорлордун катышуусунда болуп отуруп окуп турсаң, бул эмне деген бул шермендечилик да. Катачылыкка жол берилгендигине жогорку окуу жайдын мугалимдери да түпөйүл болуп жатышкандыгын жашырбайт. Айтымдарында бийлик бутактарына кат сабаты жоюлган, илим билимдүү адамдар келмейин, бул процесс улана бериши толук мүмкүн. Ал эмне деген ойду билдирет. Демек ошол жерде иштеген адамдардын баарынын сабаты начар. Мамлекет тилди деңгээлинде билбейт. Ошол жумушка алганда да ошолордун баардыгын карабаш керек болчу да. Сабаттуулугун караш керек. Анан эми карабайсыңарбы? Ошо жазгыч спичрайтерлер деп коет. Ошолордун дагы сабаттуулуктары чоң ролду ойнойт да. Айтайын дегеним, бул жерде кадр маселеси абдан чоң ролду ойнойт да. Анан жанагындай жазганды билбеген, сүйлөгөндү билбеген, стилистиканы билбеген, же болбосо терминдерди билбеген, котормону билбеген адамдар отурганда албетте баардык жерде жанагындай сабатсыз нерселерге жол берилип атат. Социалдык тармактарда билим берүүнүн өнүгүшүн талкуулаган форумда ката жазуу үчүн уюштуруучуларды жоопко тартуу талабы белгиленүүдө. Медиа эксперт Авламбек Жумабаев советтик колхоз учурунда да адамдар азыркыдан кыйла сабаттуу эле деп кейген пост жазды. Ошол 13 сөз жазылыптыр. 13 сөздө ошо 3 ката кетирилген да. Менимче мындай чоң деңгээлдеги мамлекеттер аралык иш-чарада мындай каталарды кетириш бул чоң күнөө деп эсептейм. Бул иш-чарага ким жооптуу болсо, алар сөзсүз түрдө өздөрүнүн иштерин сапатсыз кылгандыгы үчүн жоопко тартылыш керек. Билим берүү министрлиги болсо баннердеги ката үчүн басмакананы күнөөлөдү. Эксперттер болсо президенттик аппарат басма сөз катчысы кайда карап олтурат деп нааразы. Анан кийин баннердин тигинтип калганына мен чын айтсам мээм жетпей турат. Канчалык деңгээлге түшүшүбүз керек ушундай уят болушубуз үчүн. Демек бир чоң баягындай бир уюштуруу чараларын президентибиз катуу көрбөсө болбой калды окшойт деп атам. Айтмакчы, буга чейин Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевке жазган расмий катындагы каталар абдан чоң талкууга алынган. Тилекке каршы спикердин жоопкерчилиги каралбастан анын кеңешчисин кызматтан алып тынышкан. Бул жолу да дооматтык катардагы бир кызматкерге артып коюшабы же президентти ыңгай сабалга калтырган тиешелүү жетекчилер жоопко тартылабы деген суроо жаралууда. Алтынбек Бектуров, Азиз Самарбеков, Алымбек Бектурганов, 7-канал, Бишкек. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин мурдагы жетекчиси абакта отурган Мурат Суталиновдун аялы Гүлнара Суталинова ушул тапта Кыргызстанда жүргөн Орусиянын президенти Владимир Путинге кайрылды. Суталинова күйөөсүнүн сот иштериндеги маселесине бийликтин көңүлүн буруш үчүн бөтөн мамлекеттин башчысына кайрылып жатканын билдирди. Ал Путинди орган адамы катары Мурат Суталиновдун абалын түшүнөт деп ишеним артып турганын белгилеген. Адамгерчилик менен боорукерлик сакталышы керек. Сиз ооруп жаткан офицерге карата шылдыңдоо болуп жатканы боюнча мамилеңизди билдирип койсоңуз деп жазылган кайрылууда. Буга чейин Гүлнара Суталинова президент Сооронбай Жээнбековго да ачык кат жазып күйөөсүнө карата адилетсиз сот жүрүп жатканын, ал кыйноого кабылганын маалымдаган. 2010 жылы атайын кызматты жетектеген Мурат Суталинов апрель окуясындагы кан төгүүгө байланыштуу айыпталып, 20 жылга соттолгон. Анын адвокаттары Суталиновду рак оорусуна чалдыкканы жана дарты өтүшүп кеткени жөнүндө дарыгерлердин сөзүнө таянып, абактан чыгарууну соттон өтүнүш 15 февральда Бишкектин Ленин райондук сотунун судьясы Бактыбек Сыдыгалиев Мурат Суталиновду абакта калтырган. Жалал-Абад облусунун тургуну Ахрал Азимов Орусиянын президенти Владимир Путинге кайрылуу жолдоду. Анда Азимов эки уулу Акрам жана Аброр Азимовдардын соттук ишин калыс карап берүүсүн өтүндү. Уулдары Акрам жана Аброр Азимовдор 2017 жылдагы Орусиянын Санкт-Петербург шаарындагы метродо болгон жардырууда айыпталып кармалышкан. Жардыруудан 15 киши каза таап, 50 киши жабыркаганы кабарланган. Бир да террордук уюм бул калаба үчүн жоопкерчиликти өз мойнуна алган эмес. Ал эми күнөөлүү делип жаткан Акрам жана Аброр Питер шаарындагы абакта. Эми алардын үстүнөн кезектеги соттук отурум 2 апрелде Санкт-Петербургда өткөрүлөт. Урматтуу Владимир Владимирович, сиз биз балдарды, бегүнөө балдарымдын чыгышына жардам берип койсоңуз, алардын эч кандай күнөөсү жок.
биз балдарыбыз ошо Акбаржан Жалилов деген ошол подрывда участвовать эткен өлгөн баланын менен эч кандай тиешеси жок аларга. Бул балдарды бегүнөөдөн айыпташып атат. Белоруссия президенті Александр Лукашенко бұл ретте интернет қолданушылардың қызу талқусында тағырағы алқышына алынған әрекеті менен шықты. Бұл рет Лукашенко Белоруссияның облыстарының біріндегі сүт азықтары комплексіне келіп, мекеменің авалы менен танышты. Ал жердегі башаламандықты көрген өлкө жетекчisi кескен чараларды көрүүгө жерінен тапшырма берді. Кылмыш иши козголуп, облыс башчысы кызматынан четтетилгени да маалымдалды. Ал эми Өзбек президенти болсо, эми жарандарды жеке кабыл алууга кирише баштады. Албетте, бұл көрінүштөр кыргызстандыктарды да ар кандай пикирлерин айтуусун шарттады. Нет, эта корова, она еле живая. Ты же видишь, как она двигается. Белоруссиянын президенти Александр Лукашенко өзүнүн ажоо катары чечкиндүү жана ыкчам чечим кабыл алуучу сыпаттары менен көпчүлүктүн алкышына алынып келери белгилүү. Бул иретте Лукашенконун кадимки эле текшерүү аракетиндеги жагдай интернет тармагында тарады. Анын ичинде кыргызстандыктардын да кезектеги салыштыруусуна негиз таштаганы да байкалды. Вы что, больные? Ты же Освенцим. Если они больные, здесь должно быть сухо, чисто. Понимаешь? Сухо, чисто, ежеминутно, ежечасно. Они же гадят друг на друга, стоят одна на одной. Бул ирет Александр Лукашенко Белоруссиянын Могилев облусундагы сүт азыктары комплексине келди. Мекемедеги абалды көргөн президент башаламандыкка кескин сынын айтты да, тийиштүү чиновниктерди кылмыш жоопкерчилигине тартуу тапшырмасын берди. Ал эми облус башчысын кызматынан бошоткону маалымдалды. Понятно? Всех под нож. Всех до единого. Леонид Васильевич, уголовное дело возбудить по всей строгости закона. Ко мне не обращайся. Виноват, нарушники сразу в следственный изолятор. Ты понимаешь, что я сказал? Бизге качан ушундай президентти Алла буйруйт экен. Бизге мындай президент келсе, 100% гарантия 2 жылда Кыргызстан гүлдөп кетет. Тарс эле минтиш керек деп койду. Бул Лукашенко кадрлардан акчалабайт көрүнөт. Же тууганчылык жайы да жокпу? Малга ушундай чара көрүп жатат. Биздечи малго мал, адам өлүп атпайбы? Кыргыздан чыкпады ушундай адам. Биздин атка минелердин мээси Лукашенконун мээсинен бөксөбү же азбы? Биздин президент интернетке киреби деге, көрөбү ушундай коллегаларын. Бир губернаторду эмес, айыл өкмөттүн да айыбын айтып турса да, эч нерсе кыла албайт го. Уят сабак алса болот ушул Лукашенко, Мирзаевдерден. Шуны билип билместик алсам, халкымга кыймат кыламан. Ал эми Өзбекстанда болсо дагы бир жаңылык тарады. Ушул жылдын 1-апрелинде Ташкентте өлкө президенти Шавкат Мирзиёевдин жеке кабылдамасы ачылат. Маалыматка ылайык кезекки алгачкылардан болуп жазылган жарандар менен президент жеке өзү жолугуп арыз муңун угат. Кийинчерээк мамлекет башчынын мындай кабыл алуулары онлайн трансляция түрүндө уюштурулуп турат. Мен силер менен дос болуп иштедим. Хаммамыз жакшы гапырып, каттыколдук боларды, лекин тартып үйдө ham каттыколдук керек да. Капиталды оңдоодон өткөрүлгөн имарат зарыл болгон бардык видео жабдуулар менен жабдылган. Анда кабыл алуу жана күтүү залдары бар. Мындан тышкары телекөпүрөлөрдү уюштуруу жана өткөрүү үчүн тиешелүү шарттар түзүлгөн. Нокен 90 жылдык боюнча мен билбейт экенмин, бирок муну мен тактатайынчы. Тактатайын, Катуураак болуш керек. Катуу болбосо биздин эл көнүп калган камчыга. Катуу башка бир чапкандан анан дейт. Антпесе тоботпой жүрө беришет. Аймактарды өнүктүрүү, санариптештирүү. Ошончо иш жылбай атат да. Муну ким жасаш керек? Муну губернатор жасаш керек. Муну аким жасаш керек. Муну айыл өкмөт жасаш керек. Бизде кече эле жүргөн адамды сразу эле губернатор кылып, кече эле базарда жүргөн адамды аким кылып коюп атпайбы? Алар эч качан алардан жыйынтык чыкпайт. Сен мага тийбе, мен сага тийбейм деген гана жашоо менен өтүп атат да. Эми чындыгында бүгүнкү күндө 1,5 жыл болуп калды, эч кандай чоң мындай көзгө көрүнүктүү иш көрө элекпиз да. Президенттик шайлоодогу мен муну кылам, аны кылам дегенди алар конституцияны окубай туруп, же болбосо конституциядан ашыкча чыгуу менен убагында баягы шайлоолордун алдында сөз берип алганда бүгүнкү күндө аткара албай атат да. Бул боюнча да иштер болот буюрса, иш жүргүзөлөр бул боюнча дагы. Анан бул тактатайын мен бул боюнча. Тактатайын, анан кийин жооп берели. В чем разберется? Он считает, что это нормально. В чем он разберется? Kurashga tayyor odam, kurashgan odam yutadi. Kurashinglar sizlar ham deputatlar. Kurashga tayyormisizlar yo'qmi?
Өткүрбек Рахманов, Шерзат Эгембердиев, 7 канал. Экс-президент Алмазбек Атамбаевтың жубайы Раиса Атамбаева жана уулу Кадыр Ташкентке учуп кеткен болчу. Аларды Өзбекстандын биринчи канайымы Зириотхан Мирзиёева чакырган. Бул тууралуу КСДПнын расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева билдирүү тараткан. Раиса Атамбаева менен Зириотхан Мирзиёева дайыма байланышта. Алардын ортосунда достук мамиле бар, дейт Жолдубаева. Раиса Атамбаева менен уулу Кыргызстанга 28 мартта кайтары да кошумчаланган. Жер саткандар бийликке келип, элдин камын ойлобой жатышат. Ага укук коргоо органдары кенебестик кылууда. Мындай пикирин бүгүн Өзгөн шаарынын тургуну Лутфулла Курбанов маалымат жыйында айтып чыкты. Анын айтымында Өзгөн шаарындагы 18 сотук жер мыйзамсыз сатылып кеткен. Ал 2017 жылы Өзгөн шаарынын экс-мэри Сайыпжан Пратов 3-4 кишинин курчоосунда сабап кеткени дагы кошумчалады. Экс-мэр менен Лутфулла Курбановдун тууган экени айтылат. Бул иш республикалык соттук медициналык экспертизага чейин жетип, жеңил жаракат алгандыгы аныкталган. Шаар тургуну бүгүнкү күндө мыйзамсыз жүрүп жаткан ишке жергиликтүү бийликтегилер жооп берсин деген талабын коюуда. Кече 25-inde дагы Бишкекте пресс-конференция бердим. Бул боюнча сүйлөп өттүм ал жерде дагы. Анан кечегиде Пратов сүйлөп атат, мен мыйзамдуу бергенмин жерди. Мыйзамдуу берсе комиссиялар эмнеге жазып атат? Биз кол койгон эмеспиз, биз чакырган эмес деп. Пратов өзү ара сүйлөшүп келишип берип атат муну. Ошон үчүн мен президенттен каттуу суранам. Биз президентке жардам берип атабыз. Президент жардам бергиле, эл жардам берсин дегенге биз жардам берип атабыз. Президент дагы бизге жардам берип, баардык жазган арыздарыбызды мыйзам чегинде булар жооп бериш керек. Жооп берсин булар. Мыйзамды бузган адам жооп берсин. Жер көчкү коркунучу кооптуу аймактарда курч бойдон турат. Жамгыр жааган учурларда жерден кыртышы жумшарып, көчүп кетүү ыктымалдыгы күчөйт. Бүгүн Нокен районундагы 14 үй бүлө мажбур түрдө көчүрүлө баштады. Түшүндүрүү иштерине көнбөгөн жарандарды жергиликтүү бийлик сотко берген болчу. Жашоочулар болсо бийликтен шарт жаратып берүү жагын талап кылып келүүдө. Турак жайларын таштап кетүүгө көзү кыйбай жаткандардын абалын кийинки видео материалдан күзөтүңүздөр. Нокен районуна караган Тоскол ата айылы тоо борунда жайгашкан. Жер кыртышы бузулуп, адыр көчүп кетүү коркунучу пайда болгон. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги 1994 жылы бул аймакты жашоого ыңгайсыз деп тапкан. Ошол учурдан тарта мындагы үй бүлөлөрдү көчүрүү аракеттери жүргүзүлүп келет. Эми коопсуз деп табыз. Коопсуз деп табылса эле кайра келе бересиз. Кооптуу десе ошол жакта жашап турасыз, берге. Ошону кечемен өткөн жылы жергиликтүү бийлик көчпөгөн жарандарды сотко берген. Фемида өкүлдөрү мажбур көчүрүү керек деген чечимин аткаруучуларга карматкан. Жашоочулар болсо эски конушун таштап кетүүгө көздөрү кыйбай турушат. Жерди берип коелу, аерге салыш оңой дейсиз. Аердин жеринен көрдүм. Жерди көрүп кылбат экен. Жок, майли биременке салып койсун, ошо кичине участка берип туруп. Эмне Тоскол лескон жерин бере албайбыз. Ана чыксын десиз. Мен жакта участка бөлүнөт, лескон жери бар. Сен улум ошол участка бер деп кайрылдың бул жерде. Жергиликтүү бийлик органдары тарабынан жана ошо өзү Кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери жана милиция кызматкерлери тарабынан ошол көчүрүү иш-чарасы, мажбурлап көчүрүү иш-чарасы жүрүп жатат. Бул айылдан 14 үй бүлөнү көчүрүү талабы коюлган. Алар үчүн үй салууга коопсуз жерден чек да ажыратылып берилген. Материалдык жардамдар да каралган. Бирок андан баш тартып, өз конушун таштап кеткиси келбегендер болгон. Буга чейин бул Шайдан айыл өкмөтүнүн караштуу МТФ деген участкасынан бардыгына жер участкаларын берген, бирок бул жерде жашап аткан жашоочулар ошол жер участкасынан баш тартып келген. Ошол баш тартып көчпөгөн негизинде райондук сотко кайрылышкан булар 2017-2016 жылдары. Арасында үй салгандары бар, бирок бүгүнкү күндө ал жакка барбай ушул жерде жашап келүүдө. Мажбур түрдө көчүрүлө баштаган тургундар бул жайдан чыккылары келбейт. Буга чейин берилген жер тилкеси да ыңгайсыз жайда болгондуктан иштери жылган эмес. Каяка чыгабыз биз? Үй жайыбыз болбосо, тууган уркада да батпайсың да. Балдарым бойдок балдарым жүрөт, 3-4 үйлөнө турган. Аларды үйлөнбү же мен бир жерде там саламбы? Берген бирок аерге салып өзүңөр бар бир көрүшүңөр керек экен. Жердичи анан көрсөңөр, анан там салган кандай болот уште билесиңер, айтыш оңой. Ал МТФнын орду, Малкананын орду, Разан Семон. Башка жерден берип, там салып берсин, биз бир күндө чыгып кетебиз жерден. 19-да мага берген. Бир тыйын акча коштактын кылып атат. Эртең мага келет. Мен эртең кайга чыгам мен дагы болуптур.
Мен эчеде үйүм жок. Мен мына тууган урукуна бара турган болсом, бир күн атам, 2 күн өзүм неме болушум мүмкүн. Анан алар дагы жаман көрөт да. Бала чака менен барып алсаң ызылдап. Аткаруучулар болсо бүгүндөн тарта соттун чечимине ылайык бирден башка аймакка көчүрүүгө өтүштү. Кооптуу жерде жашайт дегендердин көпчүлүгү турак үйлөрүндө жаңы салып алышкан. Бирок кооптуу жайдын көчүп кетүүсүнө ишенбей турушат. Мамлекеттен сууда мындай материал берген. Материал түрүндө берген. Алыгы цемент, шипір алғанымыздағы қалғанына өкімет бере албай будай берген. Ана будай алғанбыз эми, турасы да ма? Жер чек берген. Ошол жерде там салынып турат. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин маалыматында Кыргызстанда 4732 үй бүлө өзгөчө кооптуу аймакта жашайт. Алардын ичинен 2000ден ашуун үй бүлө башка жактарга көчүү үчүн мамлекеттен сууду алышкан. Бирок дагы деле кооптуу аймактарда жашап жатышат. Жер көчкү коркунучу бар жайлар негизинен Ош, Жалал Абад облустарында жайгашкан. Буга чейин көчүүгө көнбөгөн Өзгөндөгү Аюсай айылынын айрым тургундары жер алдында калып, көпчүлүктү кайгырткан. Арасында жаш наристелер да бар болчу. Рамис Каимов, Эркин Салиев, 7-канал. Оштогу май куюучу жайлардын 34-үндө коопсуздук эрежелери сакталган эмес. Ош шаарында өрт коопсуздугу автоунаага май жана газ куюучу бекеттеринде коопсуздук, архитектуралык, мыйзамсыз курулуштар боюнча жүрүп жаткан иштер талкууланды. Экология жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын Ош шаардык башкармалыгынын жүргүзүп жаткан ишмердүүлүгү каралган. Маалыматта Ош шаарында автоунаага май жана газ куюучу 44 бекет болсо, алардын 34-үндө коопсуздук аймагы сакталган эмес. Бул май жана газ куйган жайлардын 65% талапка жооп бербейт дегенди билдирет. Бул багытта азыркы күнгө чейин мамлекеттик экотех инспекция тарабынан бир да май жана газ куюучу жайларга конкреттүү чара көрүлгөн эмес деп билдирет шаардын вице-мэри. Эске салсак, 20-мартта Ош шаарынын Исанов көчөсүндөгү май куюучу жайдан өрт чыгып, адамдар жабыркаган. Ош шаарынын Манасата кичи районунда жайгашкан Ак Мөр аттуу үй бүлөлүк жатакананын 80ден ашык жашоочулардын сот аткаруучулары чыгаруу аракетин көрүшүүдө. Буга чейин да аталган мейманканада жашаган тургундар менен соттошуп, жеке тараптын пайдасына чечилген. Бирок тургундар сот чечимине макул болбой, турак жайды бошотпой келишет. Бүгүн да алар нааразы болуп, өлкө башчыга кайрылуу жолдошту. Касымбекова 4 ай үйүнүн 500ден ашуун жашоочулары көчөдө калуу коркунучунда турушат. Себеби бул 2006-жылы жеке менчикке сатылып кеткендиктен милиция кызматкерлери менен келген жарандар алардан үйдү бошотуп койсун талап кылышкан. Бирок тургундар ага макул эмес. Анткени текстил комбинат иштеп турган убакта атайын жумушчулар үчүн берилип жайгашып калгандарын айтышат. Чырлуу үйдөн чыккысы келбеген жарандар ачкачылыкта жарыялашууда. Свет эми ушул, жашаган жерибиз ушул, свет болсо общий төгөбүз, счетчик жок. Төлөгөндөр алы келгени төлөп калат, алы келбегени төлөй албайт. Ошондо эле келип эле кыркып өчүрүп коет. Мына чоң мончо иштеткендер, ресторан иштеткендер, алардын эсеби жок окшойт чамада. Бизге окшогондордун сразу келип өчүрүп коет, баса калып эле. Текстилдин ошол кездеги жетекчиси жатакананы Бакиров деген жаранга сатып жиберген. Жашоочулар бул жерде өздөрүнө ыңгайлуу кылып түзүп алышкан. Буга чейин да бир канча ирет маселе жаралып, жашоочулардын пайдасына чечилбей атканын айтып даттанышат. Эгер бул маселе толук чечилбесе, президентке чейин кайрылабыз дешет. Биз кечетен бери ачкачылык жарыяп, кечетен бери отурабыз. Болбосо биз ак үйгө чейин барабыз деп атканбыз. Эгерде 10 күндүн ичинде дагы чечилбесе, биз ак үйгө эмес, Путинге чейин барабыз. Эми бу жерде балдар иштегенге иш болбосо, Россияга барганда тирик келбей өлүп келип атса, балдарыбыздан коркобуз да, өзү бизден балабыз болсо. Бардыгыбыз эле ушул жерде кыйналып жашап атабыз. Эгерде пулубуз болгондо, качан эле ушу кыйналбай чыгып кетмекпиз, чыга албай жүрөбүз. Канча жылдан бери көрүп атасыңар, кошо жүрүп атасыңар, көрүп атасыңар. Биздин эми үйдүн жоктугу ушудан. Бир адам ошо 4 миллион 500гө сатып алып эле, бир адам эге болуп ошончо 500 адам талада калса, эч Кудайга деле туура келбейт да. Бул жерде жашагандардын басымдуулугу мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Кокус үйдөн чыкса барар жерлери жок. Бул тууралуу үстүздөгү жылдын 30-июнунда Жогорку сот жашоочулардын эмес жатакана исинин пайдасына чечим чыгарган. Ал эми азыркы учурда бул маселе жөнүндө сот аткаруучулар менен биргеликте акты түзүлүп, сүйлөшүү иштери жүрүп жатканын жашоочулардын өкүлү билдирет. Бул мажбурлап үйрөтүү чыгаруу боюнча иштер токтоду. Ага күч органдары, МЧС, пожарный, тез жардам, ички иштер башкармалыгы бүт бардыгы тартылган. Тилекке каршы биз ушундай сүйлөшүүлөрдү дипломатский жолдор менен сүйлөшүүлөр жүргүзгөндөн кийин акт түзүлүп, 10 күн сүйлөшүүлөр жүрүп аткандыгына байланыштуу беденип, мен жашоочулардын өкүлү катары сот аткаруучулар менен биргеликте өз ара акт түзүп, убактылуу токтотуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп аткандыгына байланыштуу акт түзүлдү.
Белгилей кетсек, мында тургундар 2000-жылдан бери жашап келишет. Азыркы учурда эки тараптын тең кызыкчылыгы каралып, 10 күндүн ичинде чечилүүсү күтүлүүдө. Мимоза Жаныбек кызы, Чыңгыз Маматаев, 7-канал, Ош. Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев жумасына 2 жолу кала аймактарын кыдырып көйгөйлүү маселелердин чечилишине тапшырмаларды берип жүрөт. Бирок милдеттенмелер тиешелүү адистерге тапшырылган боюнча аткарылышы солгун жүрүүдө. Маселен, Жапалак унаа базарында унаалардын ижара акысынан чогулган каражаттарды максаттуу чогултуу үчүн кире беришине электрондук тосмо орнотууну буйруган. Ал тапшырма ишке ашкан жок. Мунун ордуна базардагы ашкана ээлерин бөлөк жайга көчкүлө, болбосо жайсыз каласыңар деп коркутуулар болуп айтылууда. Ошондой эле 2 айлык ишембилик алкагында аймактык кеңештердеги тазалык иретке келсин деген. Бирок бул сөздөр да айтылган боюнча калып, шаардын бардык аймагы таза боло калган жок. Деги эле шаар мэринин жетекчи катары айткан тапшырмалары аткарылабы же жөн эле элден кабар алды деген отчет катары эсте калабы? Биздин телетоп кызыгып көрдү. Бул 26 мартта тартылган тасма. Мында кала башчысы Талайбек Сарыбашев Туран аймактык кеңешин кыдырып чыккан. Жыйынтыгында аталган аймактык кеңештеги тазалоо иштеринин жүргүзүлбөй жатканын, көрүнөк жарнактардын эскилиги жеткенин сынга алган эле. Ошол эле учурда бул кемчиликтерди жоюу үчүн тиешелүү жетекчилерге тапшырмаларды берген болчу. Арадан 2 күн өттү. Убакыт өткөнү менен өзгөрүү жок. Негизги көчөлөрдөгү арыктарга таштандылар толуп, көптөн бери тазаланбаганы көрүнүп эле турат. Ал эми эскирген жарнактар ошол боюнча самсаалап илинип, бири дагы алынган эмес. Арыктарда бөтөлкөлөр жатат. Ошону тазалаган адам жок. Көчөлөр андан бешбетер. Өзүбүз жакты тазалап атабыз. Мына чоң жолдор да турат. Таштандылар толуп калган. Тазалыкы сөөрүн баары начар да. Ошону көбүрөөк айтып жеткириш керек. Мана беттейлемez. O naryalardan var maçtakta mustор taşap ötüp кетет. Аны ашын bir adam nima qilish керек. Негизи шаардын тазалыгын камсыздоо үчүн 2 айлык ишембилик жарыяланган. Демек, 2 күн ичинде тапшырма аткарылбаган ченде деле каладагы мындай четки аймактарда ишембилик аткарылбай жатканы көрүнүп калды. Ош шаарынын мэри 13 февраль күнү өзү баш болуп, адистер менен кошо 13 февраль күнү Жапалак унаа базарын көздөн кечирип кеткен. Анда мында башаламандыктарды жоюу үчүн тамактануучу жайларды бир тарапка көчүрүүнү, ошондой эле кире беришке электрондук тосмо орнотууну милдеттендирип кеткен. Арадан 1 айдан ашуун убакыт өттү, бирок азыркыга чейин автоунаа ээлери ижара акысын колго гана төлөшүүдө. Автоунаа базарынын жетекчилиги тамактануучу жайларды иретке келтирүүгө басым жасаптыр. Башкача айтканда, ашканадагыларды 1 апрелге чейин азыркы ордуларын бошотуу керектигин айтышкан. Буга тамактануучу жайларды иштетип жаткандар нааразы. Себеби экинчи жакка көчүү үчүн да акча керектешет. Ага карабай жетекчилер шаар мэринин буйругун жүйө келтирип, абалдарын түшүнгүсү келбей жатыптыр. Машина шагылдарды таштап, таштарды таштап, канча расходдор чыгар алдыбыз, 100 миңге чейин кредит алып, эми кутулуп келет ошо кредиттерден. Эми ал жерге көчө турган болсок, дагы кредит алышыбыз керек. Башка биздин эч кандай запас акчабыз жок. Ошон үчүн эми бул жерден болгону 1 күн иш болот. 6-күндө иш болбойт. Базар күнү 1 күн чыгабыз, болгону 3 килодан аш демдейбиз. Онубуз ам түгөнсө түгөнөт, түгөнбөсө жок. Анан эми тиргилик экен. Ушуга үйрөнүп алып турбуз. Чыкпай коелу десек эле анчыбыз жок. Эми ошол жака көчпөсөңөр, мессаңарды алабыз. Ким кааласа бере беребиз. Анан мессасы жок каласыңар да бул жерди снос калып кетебиз деп атышат да. Мэр айтты, мэрдин айтканын аткарабыз. Бизге эме келип атат, көчүргүлө деди. Даже эртең бирине чейин көчпөсөңөр, биз алып таштайбыз, светтерди үзөбүз, иштебейсиңер деп ушундай коюп атышат. А биз ага макул эмеспиз чындыгында. Шаардык мэриянын эң көп убактысы көрүнөк жарнактарды иретке келтирүүгө жумшалып жаткан. Кала башчысы өзү бул абалды көздөн кечирип, мамлекеттик тилде жазылбаган, эскирип кеткендерин жана жөө басуучу жолдорго коюлгандарын алып салууну буйруган эле. Деген менен бул тармакты тейлеген адистердин аракети солгун жүргөндөй. Ош шаарындагы көрүнөк жарнактардын абалы биринчи кезекте башаламандыгы менен биздин кыжырыбызды келтирет. Экинчиден сабатсыздыгы. Үчүнчүдөн мыйзам түрүндө биринчи каалаган тилинде жазып атышат да. Кааласа орусча баштап, анан кыргызчасын берип атат. Мыйзам боюнча биз биринчи мамлекеттик тилде, анан расмий тилде жазганга, анан башка тилдерде жазса боло берет да. Бул ошол тилдик деңгээлдер боюнча. Анан компаниялары башкалар жолдун боюна чейин айрым бир көрүнөк жарнактарын алып чыгып койгон учурлар болот да. Буларды дагы тескеш керек. Кайсы бир учурда унаа айдаган адамга, жөө бараткан адамга ошону тоскоолдогон, анан экинчиден шаардын көркү бузулат.
Мынтип шаар мэрин милдеттендирген тапшырмалары дайыма эле аткарыла калбайт. Ошол эле учурда тапшырманы ишке ашырбагандарга мыйзам чегинде эскертүү берилип, болбосо кызматтан четтетилет деген жайы бар. Кызыгы буга чейин бир да жооптуу адистер убаданы аткарбаган үчүн кызматтан кол жууптыр. Ошол жердеги жетекчи кантып алып тапшырма беришинде да кээ биргилер бөрк ал десе баш алып калгандар бар. Ачыгында моюнга алышыбыз керек да. Бирок эгер ошондой бизге мэрияга келип кайрылган болсо, сөзсүз түрдө мэрия аны көзөмөлгө алат. Эч кимди ал жерде жумушсуз калтырбайт. Болгону иретке келтирүү жүрүп атат шаардачы. Иретке келтириш да азыр кыйын болуп атат да. Колунун келишинче болот. Ал эми тосума боюнча, жанагы шлагбаум боюнча ал жерде тендер жарыяланып, ал иши кетип атат. Жакында шаар ичинде май куючу жайдан өрт чыгып, кала ичиндеги мыйзамсыз күйүүчү май куйган бекеттер текшерүүгө алынды. Эми туура эмес жайда жайгашкандары качан алынаарын убакыт көрсөтөт. Айрыкча турак жайларга жакын жайгашкан май куюу бекеттери коркунуч жаратууда. Нуржамал Баргыбаева, Акниет Кеңешев, 7-канал, Ош. Жергиликтүү өз алдынча башкаруучу органдардын бюджеттик процесс жана алардын жалпы кызыкчылыктарына тиешелүү чечимдерди кабыл алуу багытында жаңы механизмдерди сунуштоодо. Ага ылайык бюджетти түзүү жана кабыл алууга болгон ыкмаларды өзгөртүүчү практиканы киргизүү борбору менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдардын бюджеттик мамилелерине позитивдүү таасирин тийгизүүдө. Аталган союз 484 жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына карата 5 механизм мыйзам долбоорун иштеп чыгышты. Мамлекет финансылык ресурстарын эффективдүү пайдаланууга мүмкүнчүлүк берип, региондорду өнүктүрүүдөгү жалпы ишке олуттуу салым кошоорун белгилешет. Ошол сыяктуу айыл өкмөттөрдө дагы ушул санариптештирүү жылы айыл өкмөттөрдө дагы электрондук айылга өткөрүп, ушул айылдагы дагы ушул кагаз чогултпастан ошол жерден эле маалыматты чогултуп эле айыл өкмөттүн милдети болуп калат дагы. Эң негизги элдин ушул шартына кызмат көрсөтүүсүнө ыңгайлуу шарт түзүү болуп атат. Ошондуктан быйыл ошол өнүгүү жылы улантылып, региондордун жылы улантып, ошол санаптештирүүгө байланыштырган себеби ошол. Бүгүнкү чыгарылышты мына ушул жаңылыктар топтому камтыды. Эгер сиздерге болгон кызыктуу окуялар же мыйзамсыз көрүнүштөрдү тасмага тартып калган болсоңуз, экрандагы WhatsApp номуруна жиберсеңиз болот. Биз кызыктуу окуяларды тез арада эфирге чагылдырып берүүгө аракеттерди көрөбүз. Биздин жаңылыктар YouTube каналыбызга да жайгаштырылат. Ошондой эле Facebook тармагында бизди онлайн көрүңүздөр. Түз эфирде Шергазы Турдукулов болдум. Мен сиздер менен коштошом. Бизден алыстабай 7-каналды күзөтүп барыңыздар.